Бисмиллахи рахмани рахим. Ассалому алейкум, урматтуу биздин Муз ТВ каналынын көрүүчүлөрү, урматтуу катталуучулар. Биз азыр Кара Суунун Шерали айылында жүрөбүз. Бул чыгарылышта сиздерге бир чоң бээни тартабыз, туугандар. Бою бийик, Польша бээ чыгат кулуну менен. Кулуну өзүндөй копия кулун экен, туугандар. Кулуну дагы быйылкы жаш кулундан. Туугандар, анда бээнин кандай экендигин азыр алдыда айталы. Бээнин ээси Ороз деген жигит. Ороз, ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Жакшысыңбы, Ороз? Жакшы, Кудайга шүгүр. Бүгүнкү чыгарылышта чоң бээ чыгат экен, а? Ооба, чоң бээ. Чоң бээ, караңыздар. Бул бээнин сынакы бээ экен да. Жанынан тартып бир маалымат бербейсиңби? Кандай бээ, каяктан келген бээ, породасы? Породасы боюнча Польша. Польша бээ. Польша. Бирок местный, ушул жерде туулган. Ушул жерде туулган экен да? Ушул жерде туулган. Жашы канча мына кулуну? Ушу бешинчи кулуну. Быйылкы кулун экен да? Быйыл 5 айлык кулун да. 5 айлык. Жаман чоң экен ай кулун, а? Кулуну чоң аттан, чоң аттын баласы. Бээнин боюнун бийиктиги канча чыгат? Чоң бээ, 1,65 чыгып калса керек, тартып көрбөптүм ушуну. 1,65 чыгат. Ушу 1,65 чыгат да бирок. Местный экен да? Местный, э. Атасы кандай ат болгон экен бул бээнин? Силерге маалымат бар да? Биз да ушу сурап, сүрүштүрүп алганбыз. Бул бээнин атасы улака күчтүү чуркаган экен Бишкек аэропортто. Ошонун кызы экен. Ошонун кызы. Сурап, сүрүштүрүп алганбыз. Бул колуңарга качан келди бээ? 2-3 ай болуп калды. 2-3 ай болуп калды. Азыр мынаны туугандан кийин бул кандай, боозбу же кысырбы? Ата Бооз. коюлдубу? Бооз, ичинде Кудай кааласа 5 айлык баласы бар ичиндечи. 5 айлык баласы бар. Мына бул кулундун дагы азыр качкан дагы экөө бир ат, бир айгырдан качкан. Бир айгырдан качыптыр да. Кара ат болгонбу? Кара ат, мына кулунун атасы кара ат. Ама бээ өзүнө окшош туйт экен да. Бээнин ушу бир өзгөчөлүгү бар, ушу тууса жалаң ушу кочкор тумшук туйт экен да булчу. Кочкор тумшук. Мына ушу кулуну хам кочкор тумшук. 5 айлык дедиңби? 5 айлык, а. 5 айлык. Мына жанынан көрсөтөлү. Ама кулун чындыгында чоң экен. Кулундун бою бийик экен, туугандар. Эми атасы кандай? Кара чоң атпы? Кара чоң ат, а. Чоң ат. Бишкек Бияка туу. Эми азыр көктө эле турат экен бээ. Жакшы жейби? Бээ эми заводдо. Заводпу? Завод. Туяктары таза. Биякта ден соолугу таза, Кудай кааласа. Денсаулыгына жооп, а? Мына, достор. Бээнин жакыныраактан дагы силерге көрсөтөйүн. Кашка бээ. Мына кулунун окшоштугун караңыздар. Туяктарынан бери окшош туйт экен, туугандар. Алды, аркасы. Сиз наракка буруп коюңуз. Нары бастырчы кичине. Нар, нар. Нар, бура. Жакка карап, нар бас. Качат. Бияка карап. Саанбы, саан эмес, Орус? Биз жок, бул только эметип экен, бул кулундарын эмизип. А, эмизи эле. Только кулун алганга экен да, а? Кулун алганга. Жакшы кулун алганга. Баягы кулун дагы сүткө тойсо күчтүү ат болот деп калат го. Ошого бул только эмди ушу кулунучу. Быйыл только эмди. Окшоштук жагы өтө окшош экен. Айып жокпу беде, Орус? Жок, айып жок, Кудай кааласа. Кудай кааласа, айып жок. Баары таза. Баары таза. Мына. Аркасын нары каратчы, экен, нары каратып койчу. Мына, чоң бээ издегендер ушул Ороздун бээсин көрүңүздөр. Артты жакындан тартып коеюн. Жоош, а, негизинен. Жоош, өтө жоош. Өтө жоош. Колго жоош. Кулуну. Кулуну хам жоош. Эркек экен, а? Коркпойт эч нерседенчи. Бунун баасы канча коюп коебуз? Баасы канча? Эми Сурайм дегенге, Польша бээ издегендерге. Заманга жараша болуп атат эми, азыр чоң аттар чоң пул болуп атат, көрүп атасыз. Бул жакын ушу 6,5 миң деп атам мен. 6,5 миң. Эми дагы бир 5-6 ай чыдаса, үчөө болуп калат экен да, а? Кудай кааласа, үчөө болуп калат. Үч баш болуп калат. Ичинде бар эми 5 айлык. Анык ал жагы. Анык, а, Кудай кааласа. 6,5 миң доллар, а? Жарым доллар. Кеми болот. Кеми болот. Номерди экранга жазып коем, туугандар. Азыр ооз эки дагы бир айттырып коеюн, кайсы номер коюлат? Ооз эки айтып койчу. 0771 90 00 06. 90 00 06. 6,5 бул айтылыш баасы. Кемин кылып бересиңер, э? Кудай кааласа, кичине түшүп беребиз. Түшүүгө жолдору бар. Ошондо бээнин жашы кыргызча айтканда беш асы болуп калат экен да, а? Беш асы, ошо. Беш асы, 8 жаш. Туугандар, көрүңүздөр. Шерали деген айылдан чыкты, Кара Сууда. Бээнин бир тишин көргөзүп койчу. Жоош экен, а, бээ, а? Жоош, өтө жоош бээ. Өтө жоош. Андыктан, туугандар, чыгарылышты биз жыйынтыктайбыз. Номерди экранга жазып койдум. Кимге жаккан болсо, сураңыздар. Соодаңа береке болсун. Айтканыңыз келсин.